Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Ушул Volkswagen Crafter сатылууда, жүргүнчү ташуучу, 1998-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,9, дизель, дөңгөлөктөрү ушундай куюлган дисктерде, протекторлору жакшы абалда экен, всесезонкадан окшойт. Хром мынандай периметринен бар экен айланган, рейлинг дагы бар тамдын үстүндө, фаркоп, анан мынандай подножкалар. Спойлер, дублирующий стоп сигналы менен. Күзгүлөрүндө хром накладкалар. Так, ичин көрсөтөйүн. Канча орун ошондо? 18 орун. 18 орун экен. А бул эми баягы шаар ичинде деле жүрсө боло берет экен, каттамга ылайык, анан шаар аралык деле боло берет. Мындай көрсөтүп болдум. Мында потолоктору дагы жасалган, люк бар, эки люк, пардалары менен. Көбүнчөсү ошо шаар аралык каттамдарга ылайык экен. Жакшы. Мынакей, унаанын сырткы, ички абалын көрсөткөн аракет жасап атабыз. Моторун отсек жакта көрсөтөлү. Мотор Rex'ындыкы экен. Май жебейби? Май жебейт. Жакшы. Багажный жагы бул жака дайым ошо. Ошо жүргүнчү ташыганда баягы жүктөрүн жүктөп салып койсоңуздар да болот экен. Эми маалымат кагазын көрсөткөнчө оз экиде айтып коелу. Мына 1998-жылы чыгарылган, 2,9, ээсинин байланыш номери 501 18 11 01. WhatsApp барбы? Бар экен. Эми баасын айталы, канча болуп атат баасы? Баасы 800 000. Линиясы дагы бар. 800 000 сом, Оштогу линиясы менен кошо бере бересиңби? Жакшы анда. Оштогу линиясы каттамы менен кошо экен. Кайсыл жакта болот? Ошто болот экен анда, а? Ошто болот. Ош шаарынын өзүндө болот экен. Кошумчалай турган сөздөр барбы? Жок. Документтер жагынан баары так, а? Баары таптаза. Болду. Анда толук маалыматты азыр көрсөтүлгөн жана айтылган номерге чалып, сурап билип алыңыздар. Жактырсаңыздар сөзсүз түрдө сатып алыңыздар демекчимин. Биздин канал аркылуу дагы сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Азыр унаа базарында туруп көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз бар болсо, силер дагы ушинтип жарыялаңыздар демекчимин. Машина Kg'нин байланыш жана WhatsApp номери 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.